Караган тагыраагы Учардын дачасынан, туугандар. Сатылуучу мына ушул үй боюнча маалымат берейин. Жердин аяты 5 сотых, кызыл китеби бар, туугандар. Көрүңүздөр. Мен силерге биринчи келүү жолун түшүндүрөйүн, анан, туугандар, кеңири маалыматтан берем. Туугандар, келүү жолун түшүнүп алыңыздар. Мына ушул Учардагы 122- маршрутканын конечный, туугандар. Мына маршрутканын башы көрүнүп турат. Кааласаңыздар, Жапалак тараптан келсеңиздер болот. Мына 122- маршрутканын конечныйынан сиздер болгону 100 метр чыгасыздар дагы, мына ушул асфальт жол менен, туугандар, дагы 100 метр барасыздар. Мына ушул жерде алысыңардан көпүрө чыгат, сай чыгат, канал. Андан өтпөстөн, туугандар, сиздер оң тарапка сайды бойлоп, туугандар, 1 километр чыксаңыздар, сатылуучу жер үйгө барасыздар. Жүрүңүздөр, туугандар, мен айткан жол менен түз келе бересиздер. Мына көрүңүздөр, жол бар, туугандар, столбко тартылган, свет бар. Мына бул жагында да бүт баардыгы жер участкалары, үйлөр, кыскасы, толуп турат, туугандар. Жүрүңүздөр, сатылуучу жер участка мына ушул жерде. Ушул үйдү ориентир алып келе бересиздер, туугандар. Жердин аяты таза 5 сотых. Мына ушул көчө тарабы 32-33 метр чыгат дейт, ал эми туурасынан 15 метр экен. Мына көрүңүздөр. Жүрүңүздөр, биринчи үйдүн ичин тартып, силерге бир сыйра маалыматтан берейин, туугандар. Так, бисмилля деп киргенде эле, мына көрүңүздөр, жалпы төрт бөлмөдөн турат. Так, силерге бир чекеден көрсөтөйүн. Эшиги бар бул жакта, отунканага чыгып кетүүчү. Бир терезе каралган, үстү черный басылган, электр монтаждары бүткөн, кум шыбагы бүткөн, туугандар. Бул жеринде ушул ашкананын асты подвал, банка, вареньяларды ушул жака сактайсыздар, туугандар. Бул жагы санузел, бир спальный бөлмөсү, терезе каралган. И бул жагында, туугандар, экинчи спальный бөлмөсү, туугандар. Мына ушундай, көрүңүздөр. Мына бардакка маани бербейсиздер. Так, караңыздар, засыпка болгон, бүт бөлмөлөргө тупурактан төгүп, засыпка кылып койгон, туугандар. Жакшы. Ох, жүрүңүздөр эми. Бул жагында тупурактан төгүп, трамовка кылдырганмын дейт. Мына үйдүн бул жамбашында көрүп коюңуздар. Мына туурасынан бир 15 метр болот, ушул жерге чейин келет, туугандар. Узунунан болсо 30 метр, 30-33 метр болгон. Мына ушул 5 сотых жер. Архитектурадан дагы адам чакырып, туугандар, казыктарыны дагы бир сыйра тактап, жаңылап калтырып алсаңыздар болот, туугандар. Айтор, мына ушул свет бар, туугандар, караңыздар, свет бар. Бул жагында да толтура үйлөр бар, бул жагында дагы, туугандар, толтура үйлөр бар. Келсеңиздер, бир сыйра көрөсүздөр. Мына жаңы участкалар болот, бул жагы шаарга карайт. Эң негизгиси, мына коңшулар уже келип, үйлөрүн бүтүрүп, кадимкидей жашап жаткан учуру. Бул жагында көрүңүздөр, толтура үйлөр, туугандар. Мына ушундай. Баасына келсек, баасы 35 000 долларга бааланды, дагы бир аз соодасы болот, туугандар. Төмөндө номерин калтырам, кимге кызык болсо, чалып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Мына көрүңүздөр, өтө сонун жерден.